Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр. Бүгүн биз Илим жана турмуш теле берүүбүздүн кезектеги санын сиздерге тартуулайбыз. Биз бүгүн Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясынын Чыңгыз Айтматов атындагы Тил жана Адабият институтунда турабыз. Курманбек Токтогулович, сөз сизде. Рахмат, Андрей Османович. Сиз мына ачык айтып коюшуңуз керек. Илимди ушу пропагандалоо боюнча чоң иштер жасап жатасыздар да. Илим жана турмуш деген көрсөтүү кийинки кездерде ушунчалык бир популярдуу болуп кетти. Муну ачык айтып коюшубуз керек. Эми биздин институт Кыргызстандагы эң алгачкы илим изилдөө институту десек жаңылышпайбыз. Туура. Бизде баягы 1920-жылдан баштап чогултулган материалдар бар. Ошону теги ошол жерге барып туруп анан көрсөк ордунда жакшы деп ойлойм да. Жакшы. Элдик чыгармалар адамзат коомунун тарыхы менен эри шаргак жашап, эл турмушуна баардык көрүнүштөрдө өз тулкусуна кармап келет. Ата бабаларыбыз башынан кечирген көп кылымдык тарыхында, турмуш тиричилигинде болгон баардык окуяларын, тажрыйбаларын, коомдук мамилелерин көркөм сөздүн ар кыл жанрлары аркылуу таасынча калтырып берген. Бул элдик мурас кыргыз элинин байыртадан берки дүйнөгө болгон көз караштарын, жашоо образдарын, каада салттарын тарыхый таамай чагылдырып бере турган асыл дүйнө, консуз мүлк. Алсак Улуттук Илимдер Академиясынын Тил жана Адабият институтундагы кол жазмалар фондусунун түзүлгөндүгүнө быйыл 100 жылдай чамасында убакыт болуп калды. Ал эми анда сакталган материалдардын айрымдары тээ орто кылымдарга таандык. Өткөн кылымдын башынан бери тарта көптөгөн окумуштуулардын, жеке энтузиасттардын күчү менен чогултула баштаган материалдар күнү бүгүнгө чейин улам бири кызыктуу элдик мурастар менен толукталып келет. Азыркы күндө кол жазмалар фондусунда атай номерлер коюлган тарыхый, этнографиялык, лингвистикалык жана сейрик кездешүүчү кол жазмалардын үлгүлөрү сакталып турат. Кол жазмалардын баардыгын биз азыр момундай дискиге түшүрүп атабыз да. Санариптик режимге түшүрүп атабыз да. Бул өзү 5 жыл сакталат экен. Эгерде мындай кылбай турган болсок, бир кандайдыр бир убакыт өткөндөн кийин китептин баардыгы өзү сапатын жоготот. Окулбай да калышы мүмкүн да. Ошон үчүн мына ушундай санарипке түшүрүп атабыз. Мына бүт могу компьютерлер иштеп атат. Анан бизде 20-жылдан баштап жазылган пленкалар бар. Жанагы эме кадимкиле пленкалар, магнитофон пленкалар бар да. Ошол жанагы бүт жазылган үндөр да бар. Ушунчалык эме да, бул уникалдуу архивда. Ошондо ушундай санарипке түшүрсөк деп ойлоп атабыз. Урматтуу эле көрүүчүлөр, мынакей биз жанатан бери айтып жаткан ошол Чыңгыз Айтматов атындагы Тил жана Адабият институтунун алдындагы кол жазма фондусунда турабыз. Менин жанымда Кыргызстанга аттын качкасындай таанымал, биз баарыбыз кадырлаган агайыбыз Омор Соронов агайыбыз турат. Бул киши ушул биз атаган институттун жетектөөчү, илимий кызматкери. Мындан сырткарда бул агайдын оригиналдуу илим изилдөө иштери, чыгармачылык иштери боюнча таанышпыз. Агай, мына сиздин колуңузда кол жазмалар фонду турат. Кол жазмалар фондун баягы Манас болобу, Сагынбайдын варианты болобу, Саякбайдын варианты болобу, кандай вариант болбосун, даяр эле нерсени көрөбүз да биз окурман катары. Ошолор эми мындай ушундай көп түйшүктүү баягындай аракеттерден гана келип чыгат да. Вот ушул жөнүндө биздин Илим жана турмуш теле берүүбүздүн ушул ишкыбоздоруна өзүңүз сөз кылып берсеңиз. Бул кол жазмалар фондусу деген бул чыкканы, жарыяланганы боюнча гана кабардарды эл. Өзү негизи мына Кыргыз Республикасындагы бу тарыхтындагы башка нерсенин баардыгынын борбору жерде. Улуттук маселе, айрыкча улутту таанууда эң негизги очогу ушул кол жазмалар фондусу. Мына академиядагы, институттагы баардыгы ушу кол жазмага таянып, ушул аркылуу алып, ушул аркылуу тарыхы билинип атат. Мына биз турган жер биздин кол жазмалар фондусунун окуу залы.
O kızlar oturат, şu yerde gelgenler okuşat. Al endi bizdin negizgi kol жазмаларыбыз skladlarda Атайын турат. сакталып турат. Fonetika деген bölümümüz var. Tegi skladlar var, tarix bölümü, kitap, jana başka var. Bu Kuday жалгап быйыл bana Qurbanbek oturat. Uşu kiyik кездерде kabinetlerimizdagi orduna gelip şart tüzüldü. Anan oşoğu mına Murat Mukasip деген zaf bolup turgan uşul remontların özünçө ötөгүнө жүргүздү bu. Эми фонд жөнүндө айтсаңыз. Ушинтип жакшы болуп калды кол жазып азырынча. Бирок азсырды. Эми негизи ичинде bu kol жазмалар фондусунда жана сиз айткандай бардык жанр боюнча бар ушул жерде. Анын Arap tilinde, Farsı tilinde, Çağatay tilinde, başka tillerde жазылган канча kol жазмалар var. Аларга кол тийбей эле турат. Аларды билген, ошо тилди билип, которго киши жок болот. Берде Сатурник жогандай. Анан башка сырттагыларга аларды котортол десе, акча жок дейт. Кайым Мифтахов деген башкыр адамы ошол эң алгачкы кыргыздын кол жазмаларын жыйноону, аны өзүнчө тартипке келтирүүнүн баары ошо киши баштаган. Биз ошого bir özüne жараша, özünün emgegine жараша baaсын бере албай келатабыз. Бул биздин кыргыздардын кемчилиги деп эсептейм мен өзүм. Анан ошол элдик озек чыгармалар жыйнап келип отуруп, анан кийин Манаска кирген. Манаска киргенде ушул Сагынбай Орозбаковдун вариантын Ибраим Абдырахманов деген мугалимди алып келип туруп отургузуп, анан кийин ошол баштап жаздыра баштаган. Манеке мунушу араб алфавитинде мунушу Ибраим Абдырахмановдун демек колтаңбасы мына ошо. Чүксен почерки деме? Почерки, ошонун почерки манеке мына ошо Ибраим Абдырахманов почерки. Уникалдуу документтер бар. Анан ошого эми Сагынбай Орозбаковдун Манас бөлүгү жазылып алынган. Анан ооруп калып, казы болуп калган. Анан ал өз негизинен Тыныбектин шакирти болгондуктан, анан Тыныбек дагы, Сагынбай дагы Семетейчи катары булар атактуу болушкан. Бирок Семетей жазылбай калып. Бирок ошо Тыныбекте бир бөлүм деген кичинекей бөлүмдү жаздырып китепче болуп чыгып калган Кудай жалгап. Анан Сагынбайдыкы Семетей Сейтеги чыккан жок. Ал жазылбай калган. Бирок кол жазмасы бар. Кол жазмасы бар. Мындайда бир нече китеп. Мына бул жөн эле берде эмес тиякта. 9 араб тамасы. Эми мамлекет буга абдан дилгир, чапчаң, көңүл буруп чыгарыш керек экен да. Чыгарыш керек бул. Кол жазмасы болсун. Кол жазмасы азыр эми мына кыздар ушуну бул өзү китеп болуп чыкты. Эми ушуну эмеге түшүрүп атат. Компьютерге. Ушул боюнча, так ушул боюнча түшүп атат да. Бияк ушундай аппарат келген, жакшы. Bunusuz жакшы болду. Эми бизде бир көйгөй бар. Айтыңыз. Муну шу кол жазмалар фондусундагы материалдардын ичинде көптөгөн араб тамгасында, латын тамгасында, башка тилдерде кол жазмалар бар. Ошолор ошо боюнча турат. Аны башка сырттан келгендер окуй албайт. Ал пайдалана албайт. Анан кийин биз айтып келатабыз. Ушул кол жазмаларды арабчасын дагы латынчасында баарын азыркы тамгага көчүртүп, өзүнчө бир бөлмөгө, ушул арген түп нускалардын экинчи нускасын экинчи бир бөлмөгө өзүнчө бөлөк кылып, түп нуска өзүнчө бөлөк туруш керек. Себеби бири болбосо бири туруш керек деген маселени коебуз, бирок ага күч жетпей жатат. Буга өтө зор акча да керек, башкалар керек, котортуш керек. Ашкалыш керек, ошондой бир топ иштерибиз бар. Мындай бир түшүнүксүз болгон архивдик материал турат. Бул эмне ава? Бул Кудайар хан, кадимки эле Кокон ханы Кудайар хан илимпоздорду чогултуп алып, бул санжыра жаздырган. Адам атадан баштап Кудайар ханга чейинки санжыра бар ушул жерде. Бул оригинал бул? Бул оригинал ушул. Анан бул
ушуну көчүрүп китептагы Насап Нама деген ат менен китеп болуп да чыккан болуп баягы эмеде. Ошонун кол жазуусу ушул турбайбы? Бул кол жазуусу ушул. Бул Чагатай тилинде жазылган булар бар. Мында эмне бар эми? Ошол Адам атадан баштап Нух пайгамбарга чейинки белгилүү немелер бар, пайгамбарлар бар. Анан кийин Адам атадан баштап, эме, Нух пайгамбардан баштап, жана 3 баласынан баштап, андан ар жагы Кудайырханга чейин бар. Кудайырханга чейин. Эми бул абдан жакшы сакталыш керек да. Эми мунун ичиндеги бир өзгөчөлүгү ушунча санжараны жаздырып, бирок ошол ичинде же өзбек, же башка, же тажик, же башка деген жок. Ушунун ичинде кыргыздын тарыхы бар. Кыскача. Ошол биякта бир келип. Аяк жагында мына. Мына. Ушул жерде тарых бар өнеке бурагында. Араб тилинде. Араб тамгасында кыргыз тилинде да бу. Анан ошондо Анкара Муран деген тиги Сибирдеги кыргыздын тарыхы бар. Ошондон баштап ошондо тиги Чыңгызхан басып келгендеги анан кыргыздар менен ортосунда мамиле башкалар. А башка элдин тарыхы жок бунун ичинде. Жөн гана санжара гана бар. Жанагы Кудайырханга чейин. Уникалдуу. Абдан уникалдуу 5 метр узундугу 5 метр, турасы да сыртын эме кылып койгон. Келейлеп койгон. Молдо Сабыр дегенге окутуп көргөнбүз. Окутканбыз. Мына сайма болуп турбайбы? Ушунун баары жазуу. Хадистер бар шерде. Хадистер анан кийин Курандан сөздөр, мына четиндегилери башка, дагы ортосундагысы бир башка. Хадистен алып жазылган эме. Эми мунун аркасында жерде демек кичине тарых бар, бу кыргызга тиешелүү. Эме тарых. Ана калганы араб тилинде. Буну Плоских деген бизде вице-президент алып алган экен. Мен келгенде кубалап жүрүп зорго алгам. Туура кылыпсыз. Туура кылыпсыз. Владимир Михайлович башкасы резидент. Көптөгөн жылдар бою окумуштуулар тарабынан жыйналган бул элдик мурастарды көздүн карегиндей сактап, ага аяр мамиле жасоо ар бирибиздин милдетибиз. Мына ушундай жоопкерчиликти сезген Тил жана Адабият институтунун ар дайым элдик байлыкты аздектеп, анын сапаттуу сакталышына катуу көңүл буруп келе жатышат. Бул материалдар Илимдер академиясынын окумуштууларынын маңдай тери, мээнети менен чогултулган. Урматтуу профессор агай Ибраим Абдувалиевич, мынакей жанатан бери биз Тил жана Адабият институтунун бардык бөлүмдөрүн кыдырып келе жатабыз. Бул жерде чынын деле Кыргызстанга башы көрүнгөн окумуштуулар, илимпоздор бар экен. Ошолордун катарында сиз филология илимдеринин докторусуз, профессорсуз. Сиз өзүңүздүн жасаган иштериңиз, илимий багытыңыз боюнча ошо биздин Илим жана турмуш телебөрүнүн көрөрмандарына айтып берсеңиз. Мына өзүңөр көргөндөй чоң жумушту аркалап келе жатат. Жетишкендиктерибиз бир топ. Мен болсо бул жерде азыр терминология жана лексикология деген бөлүмдө иштеп атам. Анан бул бөлүм көп жыл бою иштебей калган. Диалектология, терминология, лексикология боюнча бир топ жылдар бою баягы каржынын аздыгынан байтор мындай жумуш институттун күн тартибинде коюлбай калган. Муну жаңадан уюштуруп атабыз. Андан тышкары мен ошо байыркы жазма эстеликтерге кайрылып иштейм.
Анан өзүмдүн баягы жогорку окуу жайларда иштеп жүргөн тажрыйбамда Коркут Ата китеби деген байыркы дастанды кыргызчага которгонбуз. Аны билебиз да. Анан андан кийин Махмуд Кашкаринин Диваны лугати түрк дегенине кириштик. Муну да кыргызчалап бүттүк. Биринчи, экинчи тому чыкты, үчүнчү тому жакында чыгат. Анан мындан кийин дагы ошондой жазма эстеликтер аябай көп. Абу Хайяндын сөздүгү жана башка аттары арабча айтылган 20 чакты сөздүктөр бар. Ошолордун баардыгы кыргыздарга тиешелүү. Аны бизде мына кол жазма фонддо тилекке каршы ошолордун же көчүрмөсү жок, же өздөрү жок. Ушундай нерсе, ошондой кур дегенде көчүрмөсүн бул жерге алып келип биз иштешибиз керек да. Ушу диалектология боюнча эмнени айтасыз? Диалектология боюнча Кыргызстанда биздин Илимдер академиябызда 20-кылымдын 50-60, 70 жылдары жакшы иштер жүргөн. Анан тилекке каршы баягы 80-90 мына 21-кылымда диалектология боюнча изилдөөлөр жок болуп калды. Бирок муну жандандырыш керек. Бул илим эмне деген илим ошо? Бул илим деген тилдин ошо жергиликтүү аймактарда айтылыштары. Өзгөчөлүктөр. Тил деген мисалы 5 миллион калк болсо 5 миллион кишинин энчиси, алар бардыгы бир жерде жашабайт, ар кайсы жерде жашайт. Анан ар кайсы жерде ар кандай элдер менен коңшу жашайт, алар менен алыш бериш, соода сатык дегендей тилдик таасирлер биздин тилден тигилерге, тигилердин тилинен бизге дегендей ушундай өзгөчөлүктөр пайда болот. Анан диалектилерде мына адабий тилге кирбей калган кээ бир тарыхый сөздөр да сакталып калат. Мына ошолорду да диалектологиялык изилдөөлөр менен алып келиш керек. Анан азыркы учурда мына Кытайда адабий тил формасына бараткан кыргыз тили бар. Өзүнчө диалект. Бул биздин ушу Кыргыз Илимдер академиясы тарабынан изилдениш керек. Мындай маселени да муну да ошо диалектологиянын алкагына кошуш керек да. Ушундай изилдөөлөр азыр келечекте алдыбызда турат. Мен ошол боюнча да иштеп атам. Рахмат. Себеби мен бул жака эмне үчүн көңүл буруп атам? Кээде түшүнбөстүк кылып ар кандай сөздөрдү айта беребиз. Бирок бул дагы өзүнчө илим, абдан оруктуу мамиле кыла турган нерсе да, туурабы? Ооба. Мына Жээнбай Мухамбаевич айтканда, ал киши ошо түштүк диалектилерге өзгөчө көңүл бөлгөн. Өзү Памирге барып, Жергеталга барып ошол жакта иштеп келген. Анан ал кишинин айтканы бар. Кыргыз тилинин тарыхына тиешелүү көп фактылар ошо түштүк диалектилерде сакталган экен. Буларды кайра изилдеш керек, топтош керек деген ушундай нерселер бар да. Рахмат, ишиңизге ийгиликтүү болсун. Рахмат. Мынакей Мурат Мукасович, биз ушул жанатан бери ошо сиздердин Чыңгыз Айтматов атындагы Тил жана Адабият институтунун баардык бөлүмдөрүн көрүп чыктык. Өзгөчө бизге таасир берип аткан бул кол жазмалар фондусу. Мынакей көрдүк, эми ар кандай көйгөй маселелер бар экен, бирок уникалдуу документтер бар экен да. Азыр эми ушул документтердин үстүндө кандай иштер жүргүзүп жатасыздар? Эми бул жана бир айтылган бир сөз бар. Орустарды сел алып кетсе, эми андай күн болбосун, бизге да болбосун, аларга да болбосун. Чеховдун аңгемелери менен кайра бастан өтүп койсо болот деп. Анткени ал жерде ошол Чехов көрсөткөн да орус турмушун, каада салтын, тарыхын бүт баарын тең аңгемелеринде чагылдырган да. Анан кийин бизде андай күн болбосун, биздин Кыргыздын бул кол жазма бүт тарыхы, каада салтын, бүт оюн зоокторунун баардыгы бул кумтөрдүн алтыны эртең түгөнөт. Бауыреки Кыргыз деген ким дегенди көрсөтө турган бул өзүнчө бир документ. Туура. Кол жазма деген бир документ. Баардыгы ушул жерде сакталат. Ушул жерде турат. Кыз оюндары, баатырлары, ыйы, кайгысы, муңу, күлкүсү бүт ушул жерде сакталып турат. Ушунусу менен бизде баалуу. Анан биздин жетекчилер дагы көңүл бөлүшүп кийинки күндөрдө мына могу жерди ырастап, анан кийин ЮНЕСКОго жазып, ошолордон ТИКОго жазып, мебель, тигибу, текстсредство каражаттарды алып, анан жанакы электрондук версияларын. Эми коркунуч бар да любой убакта.
Анан кийин кагаз деген төбөлгө эч ким жок, эч нерсе жок. Анан эскирет экен, сыянын өңү оңот экен, кагазда саргаят экен, катыйт экен. Эми ошондон сактап калыш үчүн жанактай электрондук версияларын Манасты бүттүк. Буюрса Манастан өктөй түштүк. Эми бияктагы фольклордук матырбак, Эртөштү, Курманбек, Табышмак, макал-лакаптар бүт баары тең бир 3тен 2си бүтүп калды. Ошолордун баары тең жанакы санариптик эмеге түшүрүп алсак, андан башка дагы көйгөйлөрүбүз жанакы Омур Сооронов айтып кетти. Экспедиция деген болчу эле бизде. Фольклордук экспедиция. Ошо жагынан биз аксап атабыз. Жерлерге барып, ошо жерге Кыргызстанды узун туурасынан дагы мезгил менен кыдырып туруш керек да. Баягы кеп билген, сөз билген аксакалдар кетип атышат, ошолорду жетишип кармап алып калыш керек болуп атат. Эти жакта Кытайда кыргыздарыбыз жатат, Жергеталда, Өзбекстанда, Казактын айрым жерлеринде кыргыз. Ошолордо бир уникалдуу факт, бир материалдар болсо, элдик озук чыгармачылыктар болсо, барып лып жастырып, азыр техника бар. Ошо жагы жылда баягы Союз убагында фольклордук экспедиция деген болчу эле. Эми ыйлагандын көзү жаман дегенде эми заман астан болсо да оңолуп келатат. Бирок биз ошоки аракет кылып, ушул жагында жандандырып, эмдиги жылы, аркы жылы ушул экспедицияга керектүү точкаларга барып тезирээк жыйнап калуу. Ушул маселени ушул Илимдер академиясынын президиумуна коюп, өкмөттүк деңгээлге чейин алып чыгып атасыздарбы? Себеби өкмөт жардам бермейинче бул маселе чечилбейт да. Албетте, өкмөт буга каражат талап кылып атпайбы? Анан кийин ошо жана башында айтпадымбы? Заман кичине оңолуп келатат. Эми биякта биздин жетекчилер дагы жөн эле отуруп алган жок. Биздин директорубуз, вице-лер ушуларга биз онтоп атабыз. Эми буюрса болот деген ишеничтебиз да. Ал эми элдик чыгармаларды чогултуу иши дамымат кыймылда, жандуу аракетте болушу зарыл. Анткени кеп сөз билген улуу муундагы адамдарыбыздын саны күн өткөн сайын кусуюлуп бара жатат. Элдин тарыхый тагдыры менен кандаш жандаш болуп, улуттук менталитетти таасын чагылдырып турган элдик чыгармалардын бүгүнкү күндөгү мааниси, жаш муундарга үйрөтө турган дидактика тарбиялык функциясы абдан зор. Андыктан улуттук идеологияга ат үстүнөн мамиле жасагандарга жол бербей, элдик мурастын кадыр баркын жаңы бийиктикке көтөрүү аракетинде болушубуз керек. Урматтуу илим ишкыбоздору, мынакей биз жанатан бери биз Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясынын Чыңгыз Айтматов атындагы Тил жана Адабият институту менен таанышып чыктык. Ушул Тил жана Адабият институту жасап аткан иши биздин керек болсо идеологиябыз, керек болсо ушул биздин руханий азык байлыгыбыз. Себеби бул чынында эле мамлекеттик деңгээлдеги маанилүү иш. Ушуну менен урматтуу телекөрүүчүлөр, Илим жана турмуш телеберүүбүздүн кезектеги саны сиздердин назарыңызда да болду. Эфирден жолукканча саламатта болуңуздар.